Сапарыбызды облус борборунан алыс жайгашкан райондордун бири Ала Букага барабыз. Район борбору Бишкектен 580, Жалал Абадтан 230 чакырым алыс аралыкта жайгашкан. Район катары 1937 негизделип, түндүгүнөн Чаткал, чыгышынан Аксы району, батышынан Өзбекстан Республикасынын Наманган облусу менен чектешет. 32 миңден ашуун калкы бар Ала Бука айыл өкмөтү өзүнө сарытыла. Сапалак, достук жана Ала Бука айылдарын камтыйт. Аталган айыл аймактын элинин басымдуу бөлүгү тоо-кен жумуштары, мал чарбачылык жана дыйканчылык менен алектенишет. Бүгүн Ала Бука айыл өкмөтүндө 32 миң калк жашайт. Анын ичинде 7 мектеп, 7 садик, 3 айыл бар. Сапалак айылы, Сартала, Достук айылдары. Бүгүнкү күндө бир топ жумуштар аткарылып жатат. Айта кетсек, 2 детский площадка курулду. Андан сырткары мусорный переработка, мусорду кайра иштетип чыгуучу завод курулуп атат. Жалал Абад өнүктүрүү фондунун каржылоосу менен. Андан сырткары 2 футбольный поле, мини футбольный поле курулуп атат. Бирөөсү бүттү, экөөсү курулуп атат. Анан 3 көчөбүз асфальт болду. Исматов, Баратов, Балтагулов көчөлөрүнүн бүгүнкү күндө жалпы жумуштары бүттү. Ааламга кеткен жол айылдан башталат деп айтылат. Ааламдын баштоочулары албетте жаштар жана келечек ээлери болгон бөбөктөр. Алардын бактылуу балалыкта өмүр сүрүүсүнө шарт түзүп берүү ар бир жарандын милдети. Балдар бактылуу балалыкта чоңоюш үчүн замандын тынч болуусу, ата-энесинин жанында болуусу жана достору ар дайым жанында болуусу. Ошондой эле мыкты ушундай оюн аянтчалары болсо жетиштүү болуш керек. Ал эми биз дагы балдардын бактылуулугуна күбө болуп турган учурубуз. Көрүп тургандай бүгүнкү күнү жергиликтүү бюджеттен 3 миллион 100 миң сомго жергиликтүү депутаттардын колдоосу менен Ала Бука айыл өкмөтү бүгүнкү күнү детский площадка ишке аткарылып атат. Мынакей бул проекттин бүгүн ачылышы кылып атабыз. Мындай проекттини былтыр дагы Сарытала айылында жасалган. Ага чейин дагы бир проектибиз бар. Буюрса бул дачный участок деген бар. Ошого пландаштырып атабыз азыркы күндө. Район негизинен биздики 115 миң киши катталган. В основном биздин элдин ишмердилиги мал чарба, дыйканчылык менен. Аянтчанын ачылыш аземине Ала Бука районунун акими, айыл өкмөт башчысы, жергиликтүү кеңештин депутаттары жана айыл тургундар катышты. Бир эле учурда 2 ойноо аянтчасына ээ болуп жаткан жаш жеткинчектердин кубанычында чек жок. Биз биякта досторубуз менен ойноп атырып, горкалар бар, качелер менен досторум менен ойноп атырым. Мурда мен башка парктарда ойночумун. Алар абдан абыс эле. Ал жактарда көп ойночу деле эмесмин. Абыс болчу эле. Мен көчөдө кыздар менен эле ар кандай оюндарды ойлоп таап ойночумун. Азыр бул парк салынганынан биз кыздар менен бияка келип ойнойбуз. Горкалар деле абдан жакшы экен, мага жакты бул жак. Зор площадка. Бул аянтчалар жергиликтүү бийлик тарабынан 3 миллион 100 миң сомго курулду. Ошондой эле ар бир көчөнүн борбордук жерлерине куруу пландалып жаткан учуру. Балдар ойночу аянтчаны жергиликтүү кеңеш тарабынан 3 миллион 100 миң сомго проект түзүлгөн. Айыл өкмөт тарабынан иш аткарылып, Нурома жоопкерчилиги чектелген коом утуп, ошол аяктап бүтүрүп берди. Иштери бул 2023-жылкы планга кирген. Ошол быйыл сразу эле 1 айдын ичинде куруп бүтүрдү да.
общий bir 3 ай убакыт кетти. Спорт ден соолук булагы деп айтылгандай эле айыл аймакта спортду өнүктүрүүгө көптөгөн аракеттер көрүлүп келет. Алсак мына бул Сары Тал айылына курулуп жаткан футболдук аянтча. Жергиликтүү бийликтин демилгеси менен башталган бул курулуш жакынкы күндөр аяктап колдонууга берилер алдында турат. Ал эми аймактан колдонууга берилген футболдук аянтчага да күбө болууга болот. Бул аянтча Жоомарт Бөкөнбаев атындагы мектептин алдында жайгашып, заманбап болуп салынгандыктан окуучулар үчүн да абдан ыңгайлуу. Биз азыр номер 15 Жоомарт Бөкөнбаев атындагы мектептин футболдук аянтчасында турабыз. Бул жерде мектеп эски болгонуна карабастан, жергиликтүү бийлик тарабынан атайын ушундай заманбап футболдук аянтча курулган. Азыркы учурда аскерге чейинки даярдык сабагы жүрүп жаткан учуру. Жоомарт Бөкөнбаев атындагы номер 15 жалпы орто билим берүүчү мектебин азыр 10-класс окуучусумун. Азыр бизде ачыды сабагы. Бизге 2021-жылы газон курулган. Азыр жакшы, алдын ылай болуп ойнобой койчу элек. Азыр жакшы, бардык условиялар бар. Аталган айыл аймактын негизги жетишкендиктеринин бири бул жаңы салынып жаткан бала бакчанын курулушу. Себеби Ала Бука айыл өкмөтү өз алдынча район болгондон бери биринчи жолу мектепке чейинки билим берүү уюму курулуп жатат. Биз көрүп турган бала бакча 200гө чукул балага ылайыкташкан. Ошондой эле мындан башка 2 балдар бакчасы пайда болору күтүлүүдө. Экинчисинин курулушун баштоо үчүн тендердин жыйынтыгын күтүп жатса, үчүнчүсү даяр имаратты сатып алышкан. Капиталдык оңдоп түзөөдөн өткөн соң пайдаланууга берилет. Ала Бука айыл өкмөтүнүн эгемендүүлүгү алгандан бери азыр биринчи жолу садик куруп турабыз. Ала Бука айыл өкмөтүнүн ичинде Сары Тал айылында эң эскилиги жеткен садик болгондуктан биринчи ушул жерден баштадык да. Негизинен Ала Бука айыл өкмөтүндө 3 садикти баштайбыз. Бирөө курулуш иштери жүрүп жатат. Экинчиси тендердин жыйынтыгы чыгат жакында. Бирөө болсо готовый зданияны сатып алдык да. Анын капитальный ремонту Всемирный банк аркылуу каржыланат. Мындан сырткары футбол ойноочу аянтча 3 айылда бирден курулду. Бирөө аяктады, долбоор аяктап калды Достук айылында. Эки долбоор болсо Сары Тал айылында, Ала Бука айылында курулуш иштери жүрүп жатат. Азыркы учурда бир 50-60% бүтүп калды. Жакынкы арада иштетүүгө беребиз да. Бул садиктики болсо быйыл Кудай буйрса 23-жылга аяктайбыз деп турабыз. Эми бир аз каржы маселесинен ички капиталдык ремонтторунда суроо пайда болушу мүмкүн. Азыркы учурда каржы маселесин иштеп жатабыз. 2 долбоорубуз болсо бул садик менен азыр Ала Бука айылындай садиктин каржысы райондук өнүктүрүү фонду тарабынан болуп атат. Сары Тал айылындагы эскилиги жеткен бул бала бакча 1936-жылы мектеп болуп иштеп баштаган. Жаңы мектеп курулгандан кийин 2002-жылы бала бакча катары берилип, 21 жылдан бери иштеп келет. 100 балага ылайыкташкан бул мекеме бүгүнкү күндө 184 бала тарбияланып жатат. Авариялык абалга жеткенине карабай иштеп жаткан бул мекеменин жааматы жаңы бакча курулууга берилерин чыдамсыздык менен күтүп жаткан учуру. Бала бакча болуп 2002-жылы берилген, пайдалануугач. Өзү бул имарат 1936-жылы курулган мектеп болуп. Анан кийин ушул 2002-жылы бизге бала бакча болуп пайдаланууга берилген. Сыйымдуулугу 100 балага ылайыкташтырылган. Азыркы учурда 184 бала тарбияланууда. Кайрылууларды жазып, эскилигин жетип көрүп отурасыздар. Ошо менен анан айылдык кеңештин депутаттары биргеликте ушул жаңы бала бакча быйыл башталды. 2022 окуу жылында өнүктүрүү фондунун эсебинен. Ошол биз дагы жаңы бала бакчаны чыдамсыздык менен күтүп атабыз. Бул бакчаны ошо эски болсо дагы ар жылы ремонт кылып карамап турук да. Ошо айылда бир эле ошо бала бакча бар.
ошо эскилигин билдирбей, токтоп калбай иштеп турабыз азыр. Ала Бука айыл өкмөтүндө жасалып жаткан иштер арбын. Алардын катарына асфальт төшөлгөн жолдорду, жарыктандырылган көчөлөрдү, таза суу маселелерин жана дыйкандар үчүн түзүлгөн мыкты шарттарды кошсок болот. Азыр 23-жылдын аягына чейин мал базар экономикалык долбоор деп эсептеп мал базар куруп атабыз. Азыр пландаштырып долбоорлор жасалып атат. Төн бери чечилбей аткан көйгөйлөрдөн бир гана жер трансформациясы бизде бир аз кыйын татаалыраак болуп атат. Андан канализация маселеси турат алдыбызда. Азыр трансформация маселесине келсек, ал жерде ген планы чийилип архитектура тарабынан биз каржылап бергенбиз ген планын. Жергиликтүү кеңештин депутаттарынын колдоосу менен 1 миллион сом акча каражатын бөлүп архитектурага бөлүп бергенбиз. Бүгүнкү күндө ген планы чыгып даярдалып атат. Андан кийинки этап ген планы чыгып бүткөндөн кийинки этаптар башталат. Кыргызстандын ар бир жери кооз, ар бир аймагы өзгөчө. Мына биз дагы алдыда элеттиктердин эмгегине, калктын кылган иш-аракетине, өзгөрүү жана өнүгүүлөрүнө күбө болдук.